Ассалам алейкум, мекендештер, ассалам алейкум, туугандар. Саат 6дан 18 мүнөт өтүп атат. Көчөдө бир эле менмин. Эртең мен да жумушка чыгып кетип атам, бисмиллахды айтып. Москвада уже суук болуп, кыш болуп атат уже. Машинабыз турат, туугандар, мына машинаны кызытабыз азыр. Фух, эшик жаман суук болуп атат го, эй. Оу. Холодный запуск. Тоңуп калыптыр, туугандар. Машинаны кызытайлы, анан жумушка чыгабыз. Көрөлүчү, туугандар, машина кызуунча коэффициент бар экен. Коэффициент жанып атат, мына. Коэффициент жанып атат, туугандар. Бүгүн ишти алайлы, а? Бүгүн ишти алайлы. Рейтинг 5, туугандар, мына. Көрүнүп атабы? Рейтинг 5. Рейтинг вообще менде түшпөй атат. Тү, тү, көз тийбесин. Эртең менен чыгып алгам. День иштеп атам да. День деле жакшы болуп атат. Ох, машина тоңуп калыптыр го, эй. Суук түшүп калды Москвада. Ушундай болуп, машина кызып берсе экен, жумушту баштайбыз, биринчи заказ алып. Көптөн бери видео тарта албай атам ютубка. Ютубка видео тарта албай атам. Потому что инстаграмда жүрөм. Мына жерде калтырып коем, туугандар, если что. Инстаграмда өткүлө. Ну, ютубка по любому тартабыз. Кандай заказ берип атат, э? Жок, Заказ отменен. мындай заказды албайбыз биз. Жамгыр жаап жүрдү го, э? Заказ вообще слабый го. Эмне эле бул заказ бербей атат? Бир заправкада токтоп кофе алдым мына. Минус 300 сом латте зерно деген кымбат экен, жеттим 300 сомго. Эми айла жок, алып алдым, кофе ичиш керек болуп атат. Чё-то эртең менен бир неме менен заряжать этиш керек да. Бир нерсе менен. Баягы энергетикалар таштап атам да, ошого кофе, софе кылып өзүмө алдап атам, туугандар. Ушинтип биринчи клиент эле чыкпай атат мына, туугандар. Чё-то почин окшошпой атат. Почин окшошпой атат, карагыла мына. 7 мүнөттөн бери турам. Клиент чыкпай атат. Ай, блин, жакшы клиент, заказ по без без по карте болчу. Саат деле 7 болду уже мына. Почин окшошпа да? Мына чалсам албай атат. Чалсам албай атат. Көрүп атасыңарбы? Мына заказды отмена кылып берди, туугандар. Клиент өзү 337 сом мага компенсация түшүптүр. Ай, жеттим. Коэффициент деле өчүп калды уже, заказ отмена кылды эле. Блин, өлдү го эми. Ошондо мага 244 сом калыптыр. Дебил, блядь. Ушу нерв кылат да ушуларчы, карагыла, чыкпайт да, эй, келсең. Ой, блин. Закрой дверь. Тойгузат да булар. Биринчи заказ, туугандар. 5 минут. 5 минут и 540 сом. Почин, короче. Анан бир заказ берди эле дагы. Мына. Видный жака. 30 километр, 37 минут комфорт менен вокзалдан. Азыр буну алып Видныйге таштайбыз. Без коэффициент берди, туугандар. Коэффициент өчүп калды уже центрде. Уже о чекелерде, областтарда жанып атат, именно центрде жанбай атат. Ошондо центрден качыш керек, туугандар. Тез тезде сүрүш керек центрден. Ушинтип иштеп жүрөбүз да, туугандар, иштеп жүрөбүз. Анан айта өтүп кетейин да, туугандар, машина издегендер, билесиңер, таксопарк рулимден машина алып иштесеңиздер болот, туугандар. 1 ай мощный скидка кылып берет, шахадан келдим деп айтсаңыздар. Номерин калтырып коем мына жерге. Машина, туугандар, любой машина бар. Мындай серьезно айткандачы, барасыңар, экономбу, комфортпу, комфорт плюспу, бизнеспи, кандай машина керек болсо, ушул номерге чалып туруп, «Алло, алло, машина нужен» десеңиздер, силерге полный WhatsApp'тан өздөрү жөнөтөт, условиясын айтат. Барасыңар, машинаны алып, ишти кыла бересиңер, жигиттер. Заранее ушул номерге чалгыла, машина алып иштегиле. Мен деле көп паркта болуп калам рулимде, ошол жерде жолугабыз, сүйлөшөбүз дегендей. Машина алып иштегиле, жигиттер. Кеттик, мына заказ таштайын. Заказды алып келдим Видныйге. Жопа мира келип калдым. Бок бар беле бул жерде? Заказды алып алып, ошибка кылдым. Вообще копейка болуп кетти, туугандар. Мына карагыла. 40 минут комфорт. 1135 сом. Ушул эртең менен чыгасың го, туугандар. Эртең менен чыкканда бир эки заказдан ошибка кылсаң, кеттиң да, кечке чейин жумуш окшошпой калат. О, Видный, Видный келип калдым. Видныйде бок бар. Внуково айдайм, Внуково дейм да, Домикке айдаймбы, туугандар? Домикке айдайынбы? Жестко ошибка кылдым. Жестко. Ладно эми, айла жок эми, эмне кылайын эми. Ушул да эми биз жашоо. Ушу менен кызык да биз жашоо. Таксопарк Белес, туугандар, Россияны кайсыл жеринде Яндекс Такси болсо, 1% силерге улап берет. Ушул WhatsAppка жазгыла, документти жөнөткүлө, сразу подключение кылып берет. Россиянын любой жеринде 1%. Москвада болсоңуздар, билесиңер, Москвада путевой менен иштейбиз. Путевой электронный алып, ушул таксопарк менен иштесеңиздер, 2%, путевой керек эмес десеңиздер, 1% менен улап берет, жигиттер. Анан кандай документтер проблема болуп аткан болсо, КИС АРТ, жаңы келгендер, комфорт плюс блок, короче, и так далее, кандай документ проблема болсо, ушул номерге байланышкыла. Алтуфьевский жакта, жигиттер, офиси. Офиске барып проблеманы чечкиле. И 1% Москва боюнча, Россия боюнча 1%, любой жерден ушул WhatsAppтан жазгыла, силерди 1% менен Яндекске подключение кылып берет. Иштеп жүрө бересиң, моментальный вывод, любой время акчаны чечип аласыңар, туугандар. Домодедово келип калдым. Домодедово келдик. Короче, 25 минут алып келип койдум. 25 минут. Давай эми, бул эми тез тез. 1134 сом дейт, нормальный. Адам толтура го, э? Жамгыр жаап атат, жетим. Домиктен деле заказды берип атат, туугандар. Комфорт плюс менен центр жака. 58 километр, 54 минутта. Нормальный, нормальный. Кеттик. Парковкада очередьте турдум эле. Заказды алдык. Кайсыл жерден экен? F2 дейт го. F2, значит, нижний парковка экен. Нижний парковкада экен. Бир бар энем аманбы, коюнуңа батамбы, келет менин элде жашагым, келгениме өкүнүп. Жерде туруп сүйүнүп, метродо. Шлагбаумдан чыгышым, күтүп атат клиент. Домиктен келдик Домодедоводан. Канча болуптур, азыр мына көрсөтөйүн силерге. 54 мүнөт алып келдим. 2700 сом болду, туугандар. Без коэффициент болчу, коэффициент жок. Обычный эле заказ. Нормально. Болот. Короче. Кеттик дальше. Жумушту кылабыз. Чайкана Халал, чайды ичип чыктым, туугандар. Азыр Домодедоводан алып келген заказым мына. 270 сом мага чиви таштап коюптур. 270 сом чиви таштаптыр. Бир неме барбы? Эмне кылайлы, Шереметке барып келелиби, а? Ишти кылыш керек, иштеш керек. Ушундай, жигиттер. Жа, Шереметке барбайм, жигиттер. Мынандай кылам. Домойду жагам, мына Внуково жак. Ушул жакта мен домойум турат мына. Дополнительный комиссия албайт да. На линии. Все, теперь ждем заказ. Так, Аячты алып келдик, туугандар. Сулуу Аячты алып келдим. 28 минут. Канча болуптур? 1238 сом. Нормальный болот. Не только нормальный, пойдет. Саат эле 12 болуптур, э. Саат 12 болду, туугандар, э. Внуково жака келип калдым. Эми Внуково киребиз, туугандар. 12 болдубу? Мына карагыла. Ошондо 12ге чейин 5300 иштеп, блин, эмне болуп атат мынага? 5300 иштеп, 5 заказ 5300, приоритет 4. Приоритет өлдү. Заказ тандыр. Саат 12, билбейм, көппү, азбы? Что-то. А, анан эртең менен не бүгүн адам жок, не таксилер жок. Не заказ жакшы эмес десем, бүгүн воскресенье экен, туугандар, э. Воскресенье турбайбы? Мен ночь иштеп жүрө берип вампир болуп калыпмын, э. Канчанчы число? Сегодня какой день? Иштегенин билбей калат экенсиң, ночь иштеп вампир болуп калат экенсиң. Эми, туугандар, бир Внуково барып келейин, а? Ошол менен кудай кааласа 2,5, 3000ге чыксам, 7000 болот. Нормальный. 5300, 5 заказ. Болот, э. Бергениге шүкүр. Внуково берди десем, жигиттер, Внуково району эмес экен. Внуково району экен, короче, үстүндө да. 26 мүнөт алып келип койдум. 1537 сом. Мына карагыла. Внуково кайсыл жерде? Мына. Внуково кайсыл жерде? Мен о үстүндө турам мына. Не дейт? Кокошкино дейби? Кайсы район экен? Кокошкино району экен. Мына. Азыр Внуково проводникти алайын да. Ушинтип Внукового келип, очередке туруп, Внуководан заказ алып, центрге 1,62 менен алдым. Келишиме коэффициент жанып калды. 1500 сом заправканы этип коюп, 1500 сом заправканы этип коюп, коэффициент жини жанып атат. Ушундай, жигиттер, иштеп атабыз да, секин жүрөбүз да. Каналга катталып, лайктардан басып, комментарий жазып койгула, лайк басып койгула лайктан, жигиттер. 10 000 подписчик болуш кичине калыптыр. Өзүңөр билесиңер да, эми айта берип мен жададым. Сами знаете. Эми мына күн чыгып атат. Келешин, сүйүп келешин, сүйүп келешин, сүйүп келешин. Ырым арналар, сен жүрөгүмдү жарылып, ойду аралап, колуң шилтеп булгалап, көздүн кырынан мага мамилеси. чыгып, араң турсам иштен мыт чыгып, эй, алыстатпайт койду ачыгын, эй, майдаланып. Спасибо большое. Хорошего дня. Внуководан мына экөөнү алып келдим. Мощный заказ болду, туугандар. 44 мүнөт алып келип койдум. 3028 сом. Өтө мощный болду, красавчик болду. 44 мүнөттө 3000 сом. Нормальный, жигиттер, заказ ушундай болуш керек да. Баягы 44 мүнөттө 1100 сомго алып барганда жаман алям кылды да, өтө катуу алам кылды. Жети заказ, 7980, короче, 8000. Саат 2 болду, туугандар. 2ге чейин 8000 иштептим эртең менен чыгып. Бүгүн воскресенье. Короче, мындай айтканда, нормальный, мощный, мощный, четкий, сочный. Эми дальше ишти кылабыз бүгүн. Анан дагы бир нерсе айтып өтүп кетейин да. Баягы ариза алгам го выкупка, анан арендада жүрөт да азыр ошол. Эми кыш келип атат, зимний дөңгөлөк алыш керек. Ал деле бир 40 000 экен. Энеңин урайын, проблемалар башталды. Ушул Москвада өзүң машинаң болсо, выкупка алсаң, ошолор бир проблема да. Ремонт кылдыр, документ кылдыр, дөңгөлөк ал, тияк бияк болуп, расход жаман көп. Мына арендада карагыла, эчтеке кылдырбайм, эчтекени ойлобойм, только айдайм, акча табам, болду. Аризоду алдым, бир дөңгөлөк алмаштырам, бир масло алмаштырам, май алмаштырам, бир небелерин алмаштырам, коврик кылдырам. Короче, проблема да өзүңүн машинаң Москвада. Анан башка шаарда, Россиянын башка шаарда иштеп жүргөндөр ойлойт да: «А, өзүңүн машинаң болсо болду, 15-20 миң күндө кайрыйсың», — деп. Туугандар, кыйын. Өзүңүн машинаң болсо деле расходдор, проблемалар. Зато эми ошого стоит го, ошондой проблемалары бар. Эми аризо 40 миңге дөңгөлөк алыш керек. Акча жок, жетим. Каяктан 40 миңге алам азыр? Бир неме болор, туурабы, туугандар? Кудайым өзү берет да. Опа, туугандар, караңгы эле түшүп кетти уже. Акыркы заказды алып келдим. 2290 сом, 2300, короче. Домой кеттик. Эми саат деле 10 болуп кетти го. Баягы балдар менен чайды ичип, сүйлөшүп отуруп калып калдым да. Общий доход 14 000 болуптур, туугандар. 14 000 таза иштеппин да. Саат 10 болуп кетти. Эртең менен чыккам, а ошол боюнча жүрөм. Үйгө барып уктайбыз да секин. Ушундай жумуш болду. Видеоду ким до конца көргөн болсо, от души рахмат, жигиттер. Чоң ассалам алейкум Москвадан баардыгыңарга ийгилик, такси жамааты. Мен үйгө барып уктайын, а жумушту ушул жерде түгөтөм. Кийинки видеодо жолугабуз. Ассалам алейкум, такси жамааты, всем удача.